Ассалам алейкум, Машина Кеч каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Биз видео тартууну улантуудабыз. Азыр мына байкаганыңыздардай, Тико катары жакта турамын. Биринчи видеонун жарымында ошо Дэу Тиколор камтыйт, экинчи жарым болсо Дэу Лабо, арасынан Дэу Дамас чыкса, сөзсүз түрдө аларды да тартканга аракет жасайбыз. Бүгүн 9-май 2021-жыл. Баардыгыңыздарды ушул улуу ата мекендик жеңиш күнүңүздөр менен куттуктаймын. Жана ошону менен катар эле ыйык Рамазан айыбыз дагы болуп атат, кармаган орозоңуздар кабыл болсун демекчимин. Могу Тикодон баштай берели. Канча деп атасыңар Тико? 140 000, 1994, мына ээсинин байланыш номери, 140 000 сом. Дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлору жакшы экен. Канча деп атасыңар силер? 120 000 сом. 1996, коробка механика. Сиз канча деп атасыз? 100 000, 1995, ээсинин байланыш номери ошол. Так, сырткы көрүнүш көрсөтөлү. Коробка механика. Отуруштары чехол кадалган экен, кожаный чехолдор. Да, бир Тико. Жылы канча? 94. 1994. Так, 120 000 сом деп атат. Дөңгөлөктөрү алдыңкылары кышкы, аркаңкылары жайкы. Протекторлору жакшы. Коробка механика. Так, бул жакта баалары жазылгандарга токтололу. Канча деп атасыңар? 120 000 сом, 1996, коробка механика. Канча деп атат экен? Мына автомат Тикону көрсөтүп коелу. 90 000 сом кеми бар дейт. Тико. 1996, коробка механика, 80 000 сом. Силер канча деп атасыңар? Бул канча? 110 деп атасың. 110 000. 110 000 сом. 1996, коробка механика. Телефон канча? 708 18 95 55. 708 канча? 18. 18. 95 55. 95 55. Коробка механика. Ак Тико. Канча? 110 000 сом, 1995, коробка механика экен. Ээсинин байланыш номери 223 30 30 85. Тико. Дөңгөлөктөрү жайкы. 1997, коробка механика. 70 000 сом. Айтылыш баасы. Бул жак силерден эмеспи? Канча деп атасың? 75 000. 1995. Машина кейджи. Мына эми Лабо катар жака өтөлү. Мына Лабодан баштайлы. Нарашка бар, бензин. Сөөгү таза, машина бүтүн экен. Сөөгү таза дейт. 1994. 230 000, а? 230 000 кеми бар. 230 000 кеми бар дейт. Так, бул жакта канча деп атасыңар? Лабо 240, бензин, а? 1996, 240 000. Силер канча деп атасыңар? 370, газ болуш керек, а? Газ, каркасный тент экен, 2012, 370 000 сом. Дөңгөлөктөр кышкы. Бул канча болуп атат? 220, бензин, нарашка бар. Машина кейжи 1999. Салон. Так, мо лабо жылы канча? 97. 1997. Бензинби? Бензин. Нарашка борттун ичинде жыйылып турат. 220 000 сом болушу экен, а? Канал? Машина кейж каналы. Сиз канча деп атасыз? 260 000. Нарашка бар бунда дагы. 1996, бензин. Да, бир лабо, кабинанын үстүндө багажниги бар, нарашка бар. 2012, 360 000 сом. Газ, газда экен. Кеми бар дейт. Бул да силерге караштуу. Так. Лабону канча деп атасыз, ака? 250 000, 1995, бензин экен. Нарашка бар. Дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлар төртөөнүкү тең эле жакшы кабылда. Эки салону. Лабо, нарашка бар, бензин экен. 320 000 сом. Дөңгөлөктөрү жайкы. Мынакей, мына могул жакта сода болуп атат экен. Сода болуп атат экен лабону. Көп адамдар чогулуп калыптыр. Эми кайсы лабо экенин дагы түшүнүксүз. Могул жерде дамастар турат эле, мен дамастарды көрсөтүп кое берейин. Силерде эмеспи дамас? 2015, дамас эки экен. Свежий келген лабо, 2 апта болуп калды дейт. Заводской каркасный тентте, 2016, газ. Салону. Так, бул жагын да көрсөтүп коелучу. Мынакей. Бирок жакшы абалда экен мына. Дөңгөлөктөрү да жайкы, протекторлор жаңы эле абалдагыдай. Баасы 430 000, э? 430 000 сом деп атат. Кеми бар дейт. Да бир ушундай эле лабо каркасный тентте, 2017. Бунун баасы канча болуп атат? Баасы 430 000. Бул бирок кожаный экен отургучтары. Мындай. Так, мына арка жагын көрсөтүп кое берели. Бул деле вроде бы таза эле, мындай тартып коюптур жип менен байлап. Дөңгөлөктөрү деле ак, протекторлору жакшы экен, мындай калың. 430 000 сом баасы. Номери жок дейт. Дагы ушул эле адамга караштуу ак лабо, 2015, заводской газ. Бунун баасы канча болду? 420 000 сом. Болду. Лабо бул да заводской каркасный тентте, бир жума болду дейт алып келгенине. 2015, ээсинин байланыш номери 772 27 20 71. 552 27 20 71. Ушул аке көптөн бери лабо Жөнүндө лаболорду сат неме кылат. Эгер сизге мына лаболор жөнүндө кызык суроолор пайда болсо, сизге чалып, кандай машиналарды алса болот, алып келип берсеңиз, өзүнүн баягы немесине жараша чала берсин да. Личный. Ооба, ошо лаболор жөнүндө суроолор пайда болсо, баасын сурап, эгер дагы да ушундай мына кожаный салон деп калса, алып келип бере бересиз аларды деле. Ошо ушул номер менен байланышыңыздар. Баасын бунуку канча дедиңиз? 400 000 сом. Жакшы болуптур, мейли. Мына ушуну менен, урматтуу көрүүчүлөр, бул Тико менен лаболорго болгон видеобузду жыйынтыктайлы. Лайк басып, электр басып коюуну унутпаңыздар.